Урматтуу төрага, биз сизди шайлап жатканда сиз депутаттардын үнү болом, атасы болом, коргоп турам деп бияктан убада бергенсиз. Ошондуктан бир добуштан шайлап бергенбиз. Эми кечээ кабинет боюнча эми ар кандай ой пикирлер болуп атат, бирок аякта кол койгон Эльмира Усеновнада кеп эмес да. Кабинеттен чыгарып жатканда УКМКнын эки кызматкери келип, маңдайында туруп чыгартышкан. Аны парламентте бүт баары билишет. Анан аялдарга жабышкан деле баарыбыз кыйынбыз, но дело же не в этой женщине. Бул биринчиси. Экинчиси, Кемпир-Абадка каршы берген депутаттардын баарына коркут үркүтүүлөр болуп жатат. Сиз унчукпай отура берсеңиздер, ошол 19 депутат биз кейип баштайбыз. Биз сизди эмнеге шайладык, бизди коргой албасаңыздар? Кстати, у меня вчера было день рождения. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сизге чоң рахмат. Мен туулган күнүмө берген белегиңизди мен эч качан унутпайм. Менин бир тууганыма иш козгойм деп коркуткан УКМК кызматкерлерин мен да унутпайм. Бирок мен 5-октябрда 2020-жылы, 2 жылдан кийин парламентке келсем, ушинтип мени УКМК коркутат деп ойлогон эмесмин. Кечээ депутаттар менен сүйлөшсөм, баардыгын тааныш туугандар эмес, жакындардын баарын жумуштан алыптыр. Менин эми жакын туугандарым мамлекеттик кызматта жок экен, алыскыларын да жумуштан алып атышыптыр. Эми бул мындай уят нерсе. УКМК, ушуга чейин барсаңар, анан оокат бизнесиңерди тартып алам десеңер, бул Бакиевдин заманында да мындай болгон эмес. Менин атамды 2005-жылы Бакиевдер атып кеткенде, ошондо бир ушундай ызы чуу болгон. Жайында 2 ай коркутуп үркүтүп текшерип чыктыңар. Анда Акылбек Усенбековичтин кабинетине чейин баргам, президентке чейин жеткем. Ошондо деген кандай сөз болду эле, билесизби, урматтуу төрага? Сурабалдиева деген Чүйдүн элин көтөрүп деген митинг даярдап атыптыр деп, аудиозапись бар деп. Ошол аудиозаписьти бергиле десем, Акылбек Усенбековичтин кабинетине барсам, мага кол саат белек кылып, грамота берип, ошентип мындай кутулуп кетирген. Бул сентябрдын аягында бүткөн иш. Мына 2 ай өтө элек, эми УКМК кызматкерлери менин туугандарымдын бизнестерине келишип коркутуп атышыптыр, ал кызды тыйынсыз калтырам деп, талаада каласың деп. Мен Кемпир-Абадка добушту бергенде силер эмне, даже видимость демократии не будете создавать? Я понимаю, здесь все боятся, но не до такой же степени. Мы вас для чего избрали спикером? Я баардыгыңар табакташып болуп отуруп алып туруп, анан бизди бири бирден ушинтип атып эле салбайсыңарбы? Бул эмне деген? 2020-жылдын 5-октябрынын түнү 6-октябрга ким каякта эмне кылып жүргөнү, аны калың катмар. Төртүнчү микрофон.